Özün Joker qatarı tanıştırgan Adilettin kayrılusu sosyaldık tarmaktarga kengire tarağan. 26 jaştağı Adilet Jumadılıf 2014 jıldan beri mekende korgoo bağıtında kızmat ötöp kelet. Ötkön jılı da Tajik Kırgız kagılışında Jokerdi kıyık mildetin ayırdüülük menen ötöp, mamleket başçısının kolunan erdik medalın alğan. Adilet Jumadılıf Jetegus rayonuna караштуу Саруу айылынын Садык Сыдыков атындагы мектебинде билим алган. Мугалимдери окуучусу элин жерин намысына бек туруп коргоп жаткандыгына сыймыктанышат. Бала кезиндеги изги тилеги кабыл болгон Адилетти окуткан мугалимдери өз кесибин сүйгөн мекен сакчысы катары тааный билишет. Интернет булактарында өзүн баары жакшы жакшылык менен аяктайт. Жакшылыктан үмүт үзбөгүлө мен тирүмүн. Туугандар баары жакшы деп кайрылуу жасаганын угуп биз абдан сүйүндүк. Мектепте окуп жүргөн кезинде Адилет абдан сергек, адилеттикти жакшы көргөн, абдан чынчыл, өтө шок болчу. Саруу айыл аймагынын башчысы Алишер Нурбек уулу да учурда Адилет менен амандашып, ар күнү кабар алышып тургандыгын айтат. Баткен жергесинде айыл жаштарынын демилгеси менен гуманитардык жардам көрсөтүп, ал дарегине жеткени маалымдалды. Адилет Алибекович дагы өз милдетин аткарып, өзүнүн патриоттук сезими менен жана видеодо көрбөдүңүздөрбү? Буюрса, ден соолугу жакшы, азыркы учурда сүйлөшүп атабыз. Баткен окуясы боюнча Жетегүз району bir fura kum jardam getirdi. Aga Saruu aile hükümeti dagı koşulup jardam berdik. Andan tışkarı şu ayıl elinin çoğulgan batkenge jardam bir sprinter toluğu menen geçe jetkizirip berildi. Jaştar uyumu şu ayıldın turgundarı alıp arıp jetkizip berişti. Өлкөдөгү кырдаалды аруакта сыналгыдан социалдык тармактардан көргөн кыргызстандыктар өлкөдө тынчтык болуусун тилеп жатышат. Жергиликтүү тургундар адилеттүү мекенди коргогон эр жигиттер аман болуп, эл жерде тынчтык болсо деген тилекте. Жазгүл Сатаева, Асылбек Касенов, ЛТР, Ысык Көл облусу.